Замре Курамач, мына бюджет карайлы акча жок дейсиз. Могу жогорку кеңеш, ой, жогорку соттун алдына барсаң, жалаң кымбат баалуу машиналар турат. X5 модели, X7 мой, Гелендваген, Lexus 570, Toyota 300 машиналар турат. А каяктан аларын? Акча жок дейт судьяларда, акча жок дейсиз. Анда аларды асмандан эле алышып, асмандан келип калды. Же Кудайым, мына келсең жогорку соттун судьясы келсин, могу сен 570 айда деп бердиби? Же мен сага Гелендвагенди айда деп бердиби? Кандай жооп бересиз буга? Рахмат, Жеңишбек Шермаматович. Эми бай соттор да бар, анан кедей соттор да бар өзүчө. Анан эмне кыл дейсиз? Эми өзү сиз абдан туура айтып атасыз да, мен да көрөм ошондой бай соттордучу. Анан кээде мен да тамашалап сурайм, силердин самолетуңар же вертолетуңар барбы депчи. Анан кандай жол менен байыган, кандай жол менен алган, аны өзүңүздөр көрүп атасыздар. Акыркы учурда көптөгөн судьялар, жогорку соттун судьялары жумуштан кетишти, же болбосо кылмыш. Өзү кыргыз эли байыган жакшы болот. Соттору дагы, башка карапайым адамы дагы, депутаттар да байыса аябай сонун болот да, ошондо биз ойлойбуз да, ой, элибиз байып атыптыр, демек мамлекетибиз да бай деп айтат элек да. Анан эми алардын ыплас иштери менен байып атканы болсо, ну чересчур байып кетип атпайбы? Замре Курамович, байысын, маселе жок, байыңыздар, но ашыкча байып кетип атпайсыңарбы? Жанагы Камиль Осмоналиев деген судьяны, ал миллиардер судья экен да, откуда у него деньги? Откуда? Мен вообще түшүнбөйм. 10 үйү бар экен, 10 квартирасы бар экен, 10 машинасы бар экен. Замре Курамович, бул жердечи мен чисто мындай жүрөгүмдөн айтып атам да, элдин сөзүнчү. Элдин сөзүн айтып атам. Мен сизди сынгалайын деген жерим жок, урматтуу судья. Ошон үчүн менин сын пикиримди туура кабыл алып, ушул маселелерге көңүл буруңуз. А то элдин ишеничи силерге күндөн күнгө азайып баратат. Рахмат, Жеңишбек Шермаматович. Мейли, ушу байларды, кедейлердин баарын тең бир сыйра дагы бир анализдеп көрөлүчү.